Да, сунуш. Уруксат берсеңиздер. Рахмат, Аман Туурбекович. Бул жерде, Балбак Зарлыкович, аябай жакшы мындай инициатива менен чыктыңыз, муну колдойбуз. Могу жерде чечим боюнчачы дагы биз кичине жанагы караштырып койсок деген эле сөз да. Аманкан Батырбекович, могу жерден чечимдин төртүнчү абзацын карасаңыздар, «ошондон улам» деп жазылып турат да мына жердечи. «Ошондон улам Кыргыз Республикасынын Жер кодексинин 87-беренесине ылайык рекреациялык жана дарылоо, ден соолукту чыңдоо жагынан өзгөчө мааниси бар жаратылыш комплекстерин, жерлерди, өзгөчө корголуучу жаратылыш аймактарынын жерлерине кирип жаткандыктан, туздуу көлдү жана ага тиешелүү аймакты өзгөчө корголуучу жаратылыш аймактарынын жерлеринин курамына киргизилиш керек жана Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинети тарабынан аталган аймакка курорттук комплекс статусун берилип, башкы план жана аймактык өнүктүрүү схемасы бекитилишин» деген сөздү мен могу жерден өзгөртөт элем да. Эмне үчүн дегенде, биосфера, Ысык көлдүн территориясы бүт баары биосфера Ысык көл деп, аймак деп таанылган да. Ошол жерде могу аталган аймак эмес, аталган аймак эмес, аталган жерге курорттук зона комплекс статусун берет депчи деген сөзгө алмаштырууну. Эмне үчүн дегенде, бүт жанагылар кодекстердин баардыгында эс алуучу зоналар деп бөлүнүп кеткен да. Ушуну биринчи көзгө киргизип алсак, статусун берген. Бул кай жерде турат? Бул жерде андай жок. Биринчи чечимдин башында, баяндамасында. Башында, баяндамадагы. Башында. Акыркы чечимди окусаңыз. Акыркы чечимдин андан кийинкисинде уже жанагы корутундуну чыгарып аткан жеринде, могу туздуу көлдү деп атпайбызбы, үчүнчү пунктун карасаңыздар, туздуу көлгө берге кошуп кетели деп атабыз да. Туздуу көлгө курорттук комплекс статусун берип, Кыргыз Республикасы өкмөтү тарабынан аталган аймакка башкы планды жана аймактык өнүктүрүү схемасын бекитүү дегенди монтип жазып койсокпу дейм да. Туздуу көлгө курорттук рекреациялык зона деп турупчу статусун беришибиз керек да биринчичи. Туура. Андан кийин өкмөтү тарабынан аталган айыл аймакка деп турупчу, айыл аймакка деп туруп кошуп кетейли. Эмне үчүн дегенде, Ысык көл областынын бүт территориясы аймак деп белгиленген да. Ал айыл аймак деп башка жанагыны кошулбагандай. Турат, астында турат. Аталган айыл аймакка. Ну, эске ала. Ал экинчи пунктун айтып атасыздар сиздер. Мени кийинки туздуу көлгө курорттук рекреациялык зона комплекс статусун берет дегенге айтып атат. А биринчисинде айтылып атат, курорттук зона катары аныкталсын деп атат. Ушул эки абзацты бир эле сөз менен кылып жазыш керек да. Анда ушул жеринде жана түздөп, оңдоп рекреациялык зона катары берип кылсын деп туруп, андан кийин тарабынан аталган айыл аймакка деп туруп, биз конкреттүү түрдө көрсөтүшүбүз керек да. Кийинки башка жанагы райондордогу жанагылар кирип кетпеш керек да. Ошол менин толуктоолорум, сунуштарым. Рахмат. Рахмат. Чоң рахмат, эске алыңыз.